Менин атым Абылабекова Розайым Билимбековна. 2013-жылы 10-августта Бишкек шаарында төрөлгөм. Мен азыр 10 жаштамын. Таэквондого эмне болуп кызыгып калдың эле? Мен таэквондого интернеттен кыздардын, балдардын машыкканын көрүп кызыгып, анан мен дагы атам менен апамдардан сурап, анан атам менен апамдар макул болуп, мени атам таэквондого киргизген. Канча жашыңда барып баштадың? 5 жашымдан барып баштагам, мектептен чыгып. Кандай поясторуң бар? Бул менин биринчи поясум ак пояс болчу, ал эми бул экинчи поясум сары, үчүнчү поясум жашыл пояс. Ошентип мен көп ийгиликтерге жетишип, анан ошентип көп дипломдорду жана көп медалдарды алганга жетиштим.